Достор, кандайсыздар? Жаңы платформага кирип жатам. Бул платформага 10 доллар акча салып алдым, эч кандай бонус бербейт. Бул жерди басып акча салдым, бул жерден адрес алдым, ушул адреске 10 доллар котордум. Анан мен үчүн VIP 1 ачылды. 1 доллар 40 центтен иштейт экенбиз. Аз процент менен төлөйт экен, мындай нормальный процент менен төлөйт экен да. Мен буга чейин дагы ушул сыяктуу 10 доллар салып, 1,5 доллар иштеген проектке 18инде киргем. Азыркыга чейин төлөп жатат, күндө чыгарып жатам. Эми гарантия жок, достор, бере албайм, бирок канчалык аз төлөсө, көбүрөөк иштейт да. Анан эми withdraw деген жерди басып, ушул акчаны чыгарып көрөлү. Минимальный вывод 1 доллардан өйдө экен. Мына, 1 доллар 40 цент деп жазып алдым. Бул жерге TRC20нын адресин Trust Wallet тен алып койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Азыр түшүп калат, көрөбүз. Финансы деген жерге кирип, бул жерде 10 доллар салынган турат. Бул жерде 19тан 35 мүнөт өткөндө 1 доллар 40 цент чыгарганбыз. Биздин балансыбызга түшүп келди, көрсөк болот. 1 доллар 40 цент 125 сом болот экен. 19тан 35 мүнөт өткөндө чыкты. Бул жактан да көрсөк болот. Мынакей, 21 бар болчу, обновить этебиз. Мынакей, 22 болду балансыбыз. 1 доллар 40 цент 125 сом 19тан 35 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келди. Мынакей, 19тан 35 мүнөт өткөндө ушул сайттан чыгарып алдым. Эми VIP тарифтери боюнча тааныштырып кетсем, 10 доллар салып, күнүнө 1 доллар 40 цент иштейт экенбиз. Бир ай иштеп берет деп айтылып атат. Эми канча иштерин билбейбиз. Акча салып иштеген сайттардын баарында риск бар, гарантия бере албайм. Ал эми VIP 2 тарифинде 60 доллар салып, күнүнө 8 доллар 60 цент иштейт экенбиз. Ал эми VIP 3тө 140 доллар салып, күнүнө 20 доллар 60 цент иштейт экенбиз. VIP 4тө 300 доллар салып, күнүнө 46 доллар иштейт экенбиз. VIP 5те 780 доллар салып, күнүнө 125 доллардан иштейт экенбиз. VIP 6да 1680 доллар салып, күнүнө 280 доллардан иштейт экенбиз. VIP 9га чейин бар экен, ылдыйга түшүп көрүп чыксаңыздар болот. Мен эң кичинекей гана VIP ти сатып алдым, 10 доллар салып, бүгүн эле 1 доллар 40 цент чыгарып алдым. Анан, достор, албетте, команда түзсөңүздөр да жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровеньден акча түшүп турат. Бул сиздер чакырган адамдардан сиздерге 10%, ал экинчи линияңыздардан 5%, үчүнчү линияңыздардан 2% акча түшүп турат. Ушундай сайт, жалпысынан дизайн ушундай. Анан бул жерде подарканын сүрөтү турат. Азыр ушунун үстүнөн бассаңыздар, эгерде артыңыздагы адамдар 70 доллардан өйдө акча салса, бул жерде go деген жерди бассаңыздар, ушунун айланасындагы долларлар сиздерге бонус катары түшөт, кайсысына туш келсе эми карусельде да. Анан бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ушундай, достор. Риск бар, мен гарантия бере албайм, канча иштешин билбейм. Анан риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, тынч болуңуздар.